Бул академиянын баасы, окуу баасы бир учурда $19 000, бир учурда $12 000. По вашему мнению, этот клуб будет прибыльным в нашей стране? Например, последний случай, даже в Центральной Азии, вот мальчик 16-летний из Академии Хайрат, его продали за $4,5 миллиона. Где-то в Нарыне, или в Бакине, или на Исакуле появится какой-то мальчик, который вообще супер играет, но у него нет вообще ноль финансовой возможности. У него есть возможность здесь учиться? Кыргызстанда ойнойсуң же башка жака кетесиң? Кыргызстанга эле. Кыргызстанга эле? Атети эмедечи Испаниянын клубтарында ойнобойсуң? Биринчи Кыргызстанды эле көтөрө алайлы. Инфраструктура смотреть, кого-то в Европе мы сейчас играем. Оңуңузду эмне футболго берип калдыңыз деген? Бизде кыргыздарда күрөшкө берет. Этот футбол вообще не для кыргызов, что у кыргызов другое строение вообще тела, что антропология другая. Для кыргызов вот борьба, вот хорошая вещь, нужно было борцов готовить, а вот футболистов из нас не вы. Вот как вы на это относитесь? Могул түшкү тамагы. Онда кекс бар экен, печенье бар экен, наны. По всему миру всего лишь 4. Один в Аризоне, один в Японии, один в Нью-Йорке и 4-й у нас. Валян Георгий, ты откуда? Сапнисана. Айтып атпайбы, бияка тааныш билиши жок вообще, өтө мүмкүн эмес. Ал маалыматты биз деле көрдүк, биз деле уктук. Как вы думаете, почему эта академия открылась в Джалабаде, а не в Бишкеке или в Аше или еще где-то? Саламатсыздарбы, достор? Биз бүгүн Жалал-Абад шаарындабыз. Барса академиясына. 1,5-2 жыл мурун Барса академиясы, Испаниянын клубунун академиясы, ошонун франшизасы менен бул жерде Кыргызстанда академия, клуб, футбол ойночу жай, ал жерде окутуучу жай ачылат экен деген жаңылыктар байма-бай чыгып баштады. Андан кийин эле бизде Камчак Ыдырышевич Ташиев, президентибиздин досу, белгилүү адам, Жалал-Абадта ошолекей адам демилгелеп, анан ушундай академия ачылат деген маалымат чыкты. Андан кийин маалымат айдыңында мынакей Барса академиясы ачылып атат деди. Азыр эми футбол аянтчалары ачылып атат. Барса академиянын өкүлдөрү келди, дүйнө жүзүнө таанымал адамдар келди. Анан келип Жалал-Абадта ачылды дегенди угуп калдык. Андан кийин эле байма-бай баягы улам тигил салынды, бул аянтча салынды дегенди угуп атып, чекесинен айрым жеринде мынакей академия окумуш болуп иштеп баштаптыр дегенди угуп аттык. Бирок акыркы учурларда болсо бул академиянын баасы, окуу баасы бир учурда $19 000, бир учурда $12 000. Кайсы бир жерде карама-каршылыктар пайда болду, кайсы бир жерде ызы-чуу болуп эле жатып калды. Бул кандай деген адамдар окуйт деди. Оппозиция өңүттөгү адамдар бул академияда жалаң байлардын балдары окуйт, ал жерде жөнөкөй адамдар окуй албайт деген маалыматтар жүрүп келди. Анан мен сырттан чет өлкөдө жүрдүм эле, чет өлкөдөн келгенде ушундай мүмкүнчүлүк пайда болуп калды. Барса академиясынын жетекчилиги менен таанышып калып, бул жерде иштеп аткан адамдар менен таанышып калып, ошол экен бир барып көрөт элем десем, келиңиздер, сөзсүз түрдө баарын көрсөтөбүз дегенден биз дагы кызыгып, анан Жалал-Абадка учуп келген учурубуз. Барса академиясын мынакей өзүңүздөр азыр дрондон эра сиздерге баарын көрсөтүп атат. Эми Жалал-Абадтын шаарынын өнүгүп атканы боюнча биз өзүнчө да көрсөтүү даярдайлык деп чечтик. Себеп дегенде аэропорттон биз Бишкектен түз эле аэропортко учуп келдик. Аэропорттордо өнүгүп атат, сиз өзүңүздөр жакшы билесиздер. Анан Жалал-Абад аэропортуна учуп келгенде эле биз дароо эле түшүндүк. Жалал-Абад жөнүндө дагы өзүнчө көрсөтүү кылбасак болбойт деп. Себеп дегенде бул Жалал-Абадта мен акыркы жолу 18-жылы болгон экенмин. Ошондон бери келгенде бул жерде өзгөрүү эки башка экен. Жалал-Абадты таануу мүмкүн эмес экен. Бирок биринчи кезекте биз албетте Барса академиясына келдик. Анда келиңиздер достор. Барса деген академиясын Жалал-Абадта эмне экенин, кандай экенин, чынында эле ошолекей байлардын гана балдары окуйт бекен, канчалык деңгээлде кымбат экен, канчалык деңгээлде бул ошолекей айтылган, ызы-чуу болгон баага татыктуу экенин баарыбыз анда бирге көрүп, карап чыгалы.
Достор, азыр аркамда финал ойыны болуп атат. Эки команда ойноп атат. Булар финалга чыккандар. Эми биз Барса академиясынын Купол деген футбол аянтчасында экенбиз. Бул Купол деген футбол аянтчасына киргенде таптакыр өзгөчө башка сезимдер болот экен. Эми аркада болсо жанагы Өзбекстандан жана Кыргызстандын ар кайсы аймактарынан кайсы жерде академия болсо ошол академиядан келген балдар экен. 3 жаш категориясында ойнойт экен. 1 жаш категориясынын финалы болуп жатат. Ичиндеги атмосфера, ичиндеги абал кыйкырып өкүрүп, могул сырттан келген, шаардан келген, Бишкектен келген, дагы Оштон келген, Өзбекстандан, Казакстандан келген балдар экен. Жаш балдардын ойногондорун көрүп, могул жерде талашып, тартышып, жанагы айыпча бир абалдарга келип калгандагы кызыл чеке болуп кытышкандары, тиги судьясы буларды арачалагандары, ар бир топко күрөшүп, кытышып, кырылышкандардын баары жанагы эле чоң футбол аянтчасындагыдай эле атмосфера. Балдар тим эле кызыл чеке болуп, ушунчалык ойноп атат. А болбосо бул бир дүйнө чемпионаты эмес, бул эки өлкө эмес, бул академия, ушуга окшогон Барса академиясына окшогон башка өлкөдөгү, башка жердеги, башка аймактагы академиялардын мелдеши. Эми бул жердеги атмосфераны жанагы мен Лондонго барганда Арсенал клубуна кирдим эле. Ошондон кем эмес да, ошондон эч кем эмес балдар. Эми билбейм, мисалы башка сырттан кишилер келгенде киргизбей билбейт экенмин. Бирок келип суранып көрсө болобу, же болбосо мүмкүнчүлүгүңөр болсо сөзсүз түрдө көрсөңөр болот. Каралачы, укмушы. Абдан сол. Клим Иванович, вот скоро год будет, как вы возглавляете вот этот клуб. Академия Барса. Он называется Академия. Об этом уже кыргызстанцы хорошо знают. Но скажите мне, пожалуйста, вот что эта Академия Барса означает вообще для страны, насколько он важен, потому что мы знаем про то, что вот какая-то академия создалась в Джалабаде, что вот сейчас будет академия строиться или клуб будет строиться в Бишкеке. Эту информацию общественность знает. Но пока толком мало кто может разобраться, что вообще происходит и почему вокруг этого такой шум. И поэтому я бы хотел услышать, что этот клуб означает для страны, вашему пониманию. Очень глубокий вопрос, если честно, потому что результаты нашей деятельности, наверное, будут известны в будущем, да? И нашей академии всего лишь 1 год, и, возможно, где-то ошибки неизбежны, возможно, какие-то нюансы мы еще не откорректировали, и так глубоко, возможно, мы еще не задумывались, если честно. Но уже за год примерно понятно, что я хоть и не тренер, но мой старший тренерский состав говорит о том, что примерно на 50 лет вперед ушли. Испанская методология, испанская система обучения футболу, она ушла на 50 лет вперед. Ну, в данном случае имеется в виду не только Кыргызстан, а имеется в виду весь постсоветский союз. Да? Я думаю, что в перспективе мы, как Барселона, именно с испанской методологией, сыграем ключевую роль в нашем отечественном футболе. Просто немного нужно время, ну, как минимум года 3-5, чтобы выстроить вот эту систему и превратиться в системообразующую спортивную организацию именно для детского и юношеского футбола. Но уже за 1,5 года ясно, что испанская система, она уникальна. И подтверждением моих слов могут служить результаты самой Испании, как сборной, да, она в топ-3 точно состоит, и испанские клубы, да, там Барселона, Реал Мадрид, Атлетико Мадрид, они в топ-5 как клубы состоят. То есть испанская система существует, испанская методология футбола существует,
И его нам надо применять активно. Я думаю, что стратегически мы на правильном пути. Атыңыз? Атым Касымов Келечек Айтмаматович. Бул жерде башкы машыктыруучу бардым. Ооба. Буга чейин каякта иштечүсүз? Буга чейин мен өзүм Россияда өскөнмүн. Ал жакта футбол ойногонмун 1-класстан баштап. Анан 2016 Россиядан келип, анан Ошто Асыл Момунов атындагы академия ачылган. Ошол жакта жумушту баштаганмын. Ал жакта 4 жыл иштеп, андан чыгып өзүмдүн школама ачканмын Ошто. Футбол мектеби. Футбол мектебин ачканмын. Анан ал жактан набор болуп баштагандан кийин футбол федерациясынан чалып, ал жакта биз ар дайым жыл сайын 2-3 жолу барып лицензия окуп келебиз да. Повышение квалификациядан. Ал жактан чалышып, ушундай академия ачылып атат, барып көрбөйсүзбү деп сунуш келди. Андан макул деп мен келип, бул жактан руководство менен таанышып, испанецтер менен таанышып, андан кийин ушундай чечим чыгардым, что буяка келип опыт алса болот депчи. Ошентип келип калдым. Сизге бул жерден жумуш сунушташтыбы алар өзлөрү? Бизде Кыргыз футбол союзунда ар бир машыктыруучунун данные бар да. Анан ошол жактан алар 30 агайга чалып айтышкан. Ушундай академия ачылып атат. 30 агайга. Биз өз бир группабыз бар эле. 30 машыктыруучу окуган. Modern coach деген 2,5 жылдык бир курс болгон, анда окуганбыз. Ошол группага биринчи айтылган 30 машыктыруучуга келгиле, ушундай международный опыт алып кеткиле депчи. 30-нан где-то 15 келишти, 3-өбүз калып, калганы келген эмес. Анан 3-өбүздүн 2-өсү жарым жылдан кийин кетип калышты. Анан мен пока ушүйдем. Айтсаңыз, бул жерде азыр улуу машыктыруучулардын 2-өсү Испаниядан деп айтты, 2-өсү. Ооба. Ошол алардын машыктыруу системасы биздикинен башкача экен же ошол сыяктуу элеби? Сиз кандай? Жок, эми сырттан караганда же футболго тиешеси жок адам караганда окшош көрүнүшү мүмкүн. Бирок булардын эмнеси жакты, булар ар бир детальды изилдеп чыгып, андан кийин подход жасап экен да. Ичине кирсең, бул системанын ичине кирсең 360 градус бизге караганда көз караш башкача, подход башкача. Ошон үчүн азыр башкача. Өзгөрүш өтө чоң. Бул Барселона академиясынын системасы азыр дүйнө жүзү боюнча биринчи орунда турбайбы. Бул кантип эсептелет? Жаш футболчулар чоң жашка чыкканда профессиональный карьерасын дальше ойнойбу деген вопрос туулганда, именно Барселона академиясынын балдары эң көп ошол профессиональный карьераны куруп кеткен балдар да. Ошонун негизинде бул система азыр биринчи орунда турат да дүйнө жүзү боюнча. Сүйлөп көрчү алда микрофонго. Ассаламу алейкум. Ай, молодец. Менин атым Илим. Менин атым Билал. Билал, канчадасың Билал? 13-тө. Каяктан келдиң сен? Баткенский область, Лилийский районунан. Акта жашайсыңбы? Ооба. Ошол жерде окуйсуң. Бияка келгениң канча болду? Бияка келгенимде августтун 31 келгенмин. Анан? Ошол биякта окуп жүрөм. Азыр окуп атасың. Жашайсың бул жерде. Ооба. Кантип келип калдың бул жака? Мен командамда агайлар айткан, Барселона ачылыптыр, ошол жака бар деп. Мен ата-энеме айткан, ата-энем бияка алып келген. Ата-энең ошол жакта жашайт? Ооба. Ата-энең ким болуп иштейт ал жакта? Атам менен апам иштейт, эжем менен байкем иштейт. Буга чейин футбол ойночу белең айылда? Ооба. Эз мындай клубтарда ойногон эмесмин. Двордон эле чыккам. Двордон эле? Баткендеби? Ооба. Бул жер кандай, жагып атабы? Ооба, бияк сонун. Эч ким урушпайт. Урушпайт? Тиякта урушабы? Жок, урушпайт. Биякта өзүң мээң менен иштейт да. Мындай сен жаман болсоң ошентип байкалат. Жакшы болсоң мындай ошо жакшы мамиле кылат. Бардыгы эле жакшы мамиле кылат, анан мындай мээң менен иштейт да. Футбол ойногондо. Сен кандай окуйсуң, алар сага ошентип баягы үйрөтөт да. Бардык нерселерди. Мектеби кандай экен? Мектеби ооба жакшы, сонун. Жакшы экен. Тамагычы? Тамагы дагы абдан сонун. Чоңойгондо ким болосуң? Чоңойгондо футболист болом. Каяка, Кыргызстанда ойнойсуңбу же башка жака кетесиң? Жок, Кыргызстанга эле. Кыргызстанга эле? Ооба. Адетте эмедечи Испаниянын клубтарында ойнобойсуң? Жок, биринчи Кыргызстанды эле көтөрүп алайлы. Кыргызстанды көтөрүп алабы? Кыргызстанды эмне кыласың көтөрүп алып? Жок, Кыргызстанды мындай элдерге билдириш керек да. Кыргызстанда ушундай футболисттер бар экен деп. Кимдерге билдириш керек экен? Мына башка өлкөлөргө. Анан? Алар билип, ушу Кыргызстанга келип, академияларды көрүп, ошо академияга кирип. Анан? Ошол. Футболист болуп, анан аягында эмне кыласың анан футболист болуп? Аягында азыр Кудай билет да. Кудай билет. Жана согуш болгон жерден алыспы силердики? Жок, жакын эле. Жакын элеби? Ооба. Сен согушту көрдүңбү? Ооба, көргөм. Согушту көрдүңбү? Ооба. Мындай атылгандар угулган нези. Көргөн эмеспиз.
Баягы ошо согуш болгондо ошол жерде болдуңарбы же көчтүңөрбү? Аяктан Бишкекке көчүп кеткенбиз. Ошол учурда. Ооба. Ал жакта кыргыз мектепте окудуңбу же орус мектепте? Кыргыз мектепте окугам. Агаларың, бир туугандарың барбы? Ооба. Канча бир туугансың? 4. Сен канчасысың? Мен 3-үчүмүн. Сен үчүнчүсү. Сенден улуу ким? Менден улуу бир байкем бар. Анан эжем бар, анан чоңу. И бир ашкам бар болду. И бир ачкаң бар. Ооба. Ата энең иштебейт, бирок эжең байкең иштейт. Алар каякта иштейт? Алардын жумушун билбейт экенмин. Билбейт экенмин. А бул жерде эме барса кымбат да, сага ким төлөп берип атат? Билбейм, атам эле өздөрү сүйлөшкөн. Сүйлөшкөн? Бул жакка келиппи? Анан кабыл алдыбы? Ооба. Азамат кийимдерди булар берип атышабы өзлөрү? Ооба, өздөрү беришет баарын. Мон бар, Ооба. Чоң футболист болуп акча тапканда барасыңбы элекке? Элек ооба. Анан эмне кыласың элекке? Билбейсиз? Азыр мен ата энем баягы ороз болду го. Ошондо ата энем айылга кеткен, Баткенге. Азыр Баткендеби? Ооба. Жакшыбы бул клуб? Ооба, жакшы академия. Гол киргизип атасың? Ар бир матчтарда эле. Ар бир матчтарда? Молодец. Многие думают, что они знают, примерно слышали, что испанский футбол, их система подготовки футболистов очень сильный, мощный. Мы знаем, что там футболисты друг другами обмениваются, продаются, контракты миллиардные и так далее, и так далее. Для страны, для Кыргызстана, то, что здесь академия открылась, что это означает? Это шаг вперед, шаг в будущее, шаг в современный футбол. Это окно в Европу. Раз мы сегодня стремимся за современным и качественным футболом, то это европейский футбол. Не африканский, не латиноамериканский, не азиатский, это европейский футбол. И вот со своей методологией Испания выстроила свою систему. И вот этот кусочек Европы сегодня у нас в городе Джалабад и в стенах нашей этой академии. То есть академия приносит сюда ту систему подготовки детей с малых лет и до самого, там, допустим, пика футболистов, профессиональных футболистов мирового уровня. Совершенно Так, правильно? Совершенно верно, да. Совершенно верно. Вы откуда? Я сам с Туркмении. Сами вы с Туркмении? Да, работаю в академии. В академии в Узбекистане? Да. Вообще вы в Туркмении живете, но Да, вы по да. контракту Работаю, да. в Узбекистане? В Узбекистане. В Ташкенте? Нет, в Беговаде. В Беговаде. Команда, да. И вы сюда приехали? На соревнования На соревнования. детей Детей привезли, привезли. да. Часто вы ездите сюда? Мы первый раз здесь. Не засуживай? Не, нормально. Точно? Не, Правду нормально. говорите? Правду говорю, что да. Нормально. Ну, бывают чуть-чуть судейские ошибки, бывают, Ошибки конечно. бывают. Бывают ошибки судейские, да. А то я вот у ваших ребят интервью брал, они говорят, засудили нас, засудили. Ну, судейские ошибки бывают. Такого этого нет, конечно. Ну, чуть хорошо. Не, а так надо играть только. Ну, как вам условия? Условия отличные. Отлично, не только условия. Тут вообще подошли к соревнованиям очень хорошо. Вот вся команда, вот это персонал, они очень хорошо подошли. И вообще мне понравилось, во-первых, расположение. В таком месте сейчас это построили, вот этот, прямо смотрите, горы, в горах, да? Такая погода, блин, это что-то, серьезно. Инфраструктура, смотрите, как будто в Европе мы сейчас играем. Может быть, это вы говорите перед финалом, пока вы не проиграли, а когда проиграете, вдруг... Если я так говорю, вы этого не чувствуете сами? Вот вы сами не чувствуете это? Но в этот же... Это же шикарно, смотрите, какой манеж, что это все. Ну, смотрите, мне другое интересно. Вот как бы мы в Кыргызстане всегда знали, что, начиная еще с Пахтахора, что в Центральной Азии самый сильный футбол это в Узбекистане. Так. И вот сейчас, у нас академия вот открылась, они стараются, ребята, и мне интересно, вот вы-то профессионал в этом деле. Да. Они как на вот этот их уровень нормально, они тянут, вытягивают? Очень хороший уровень, очень хороший уровень. Я удивляюсь, вот тут сегодня вот даже вот посмотрели вот сейчас, вот как они бились, как они играли, молодцы. Я просто не ожидал такого, что в Киргизстане вот такой рост идет в футболе. Главное, вас не обижает. Не то, что не обижают. Тут самое главное, знаете, от персонала, допустим, вот как вот эти, от официантов до всех, будьте любезны, все такое, вообще молодцы. Мы
Мы даже дома так не чувствуем, как здесь. Так. Есть что-нибудь, хоть что-то, которое вам не нравится, вот, которое вы можете порекомендовать, сказать, сделайте Я вы? вам честно скажу, вот мне лично, я тут много для себя еще много чего взял я здесь. Здесь, да? Да. Вот мы будем проводить турниры, мы учимся, да, даже где-то что-то научились мы здесь. Будем поправлять свои ошибки. Сардарака тоже ничего негативного. Вот я ищу Не, что-нибудь найти, да, вот не, что не, за не. что. Нет. Не, я вам честно говорю. С Андижана, с Узбекистана. С командой? Да, со Спартаком. Там в академии учишься? Да, у нас там как академия. Как академия? Как Да. называется? Ну, футбольный клуб «Спартак» так называется. Часто сюда приезжаешь играть? Ну, это уже третий раз. Именно в академии Барса? Да. Что там, как у вас там, хорошо футбол развит? Да, развивается. Тебе Да. сколько лет? Мне 12. Кубки играли, кому проиграли? Мы 1/2 финала Серебряную лигу проиграли в Барсе. Вот от местному клубу. Да. Сейчас будете играть с кем? С Афимом, с Академией уж. За третье место? Да, За серебро, за бронзу? да. Что не завалили вас? Ну, немного. Немного? Ладно, надо победить, ладно? Хотя бы с бронзой пойдешь. Хорошо? Давай, молодец. Вот теперь скажите мне, пожалуйста, вот в обществе очень много, я видел и комментарии, когда вопрос вашей академии, когда затрагивается и так далее, и так далее. Я очень часто много комментариев вижу, что пишут, этот футбол вообще не для кыргызов, что у кыргызов другое строение вообще тела, что антропология другая. Для кыргызов вот борьба, вот хорошая вещь, нужно было борцов готовить, а вот футболистов из нас не вы. Вот как вы на это относитесь? Ну, наверное, ответ будет носить субъективный характер. Я не думаю, что есть какие-то объективные доказательства того, что мы, кыргызы, не приспособлены для современного футбола. Просто надо дать возможность, да, создать условия. Слава богу, сейчас и инфраструктура создается, и теперь надо просто попробовать качественно подготовить по современной методологии профессиональных футболистов. Поэтому однозначно сказать, что нет, это не для нас футбол, я совершенно с этим утверждением не согласен. Наоборот, я вижу, хоть и всего лишь 1 год будет, как я здесь работаю, я вижу талантливых детей, я вижу одаренных детей. И вы просто должны мне на слово поверить, это совершенно другие дети. Вот вы играете в футбол, я играю в футбол. Мой сосед играет в футбол, а те дети, которые родились для футбола, они совершенно другие. И я не могу вам словами передать. Это, конечно, на улице они выглядят обычными детьми. Но их склад ума, их склад мышления на футболе, он совершенно отличается от обычных детей. Наша задача, чтобы талантливые дети получили современное футбольное образование. И это не просто какой-то тренировочный процесс. Это и ментальность, это и формирование психологии, это отношение к футболу, к культуре футбола. Это очень много, целый пласт. Барселона, имеется в виду, европейский футбол, он не ограничивается стенами этой академии. Он идет намного шире. Это взаимоотношения, это нужно менять ментальность тренеров, родителей и в первую очередь детей. Я думаю, что у нас все впереди. Мы еще не раз будем свидетелями, как наш флаг будет высоко подниматься. Как успехи у детей Учатся. по вашему предмету? Так, например, мой русский язык, не буду хвалиться, Так. но они стараются. Нет, серьезно. А есть те, которые не успевают? Есть такие дети, которые, например, которые приехали, Айылдан. Вот у них немножко есть, потому что сначала приходится им говорить на кыргызском, потом переводить на русском. Но если вот так взять в процентном составе, 70% хорошо улавливают русский язык. А вы И сами отлично. Я сама местная, здесь уже. Джалаватан? Я сама джалабатская, много лет проработала в школе, теперь вот пригласили сюда, и теперь здесь мы работаем. Настроение классное, здесь мы наоборот, от того, что ребята, от того, что спортсмены, наоборот, знаете, желание огромное работать, а самое главное, интересно. По зарплате вас не обижает? Ну, от того, что меня устраивает, поэтому я здесь. Честно? Нет, я лично довольна. Лучше, чем в других школах? Ну, разница есть, конечно. Есть. Плюс еще в том, что, знаете, малое количество. Возьмите среднюю школу, 45 детей, да? Ага. Конечно. А тут в классе 20 детей. Условия, воздух, атмосфера.
Да и вообще в спорт. По конкурсу Саша. попали или по знакомству? Ой, вы что, конечно, по конкурсу. Так вот тут знакомство, нет. Может, по знакомству? Нет, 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 нет. Я такие вещи вообще не приветствую. Человек должен устроиться, и в течение всей своей работы он себя проявляет. А здесь все видно, Да? кто ты есть. Все хорошо. Вот так? Спасибо большое. Ой, вот так внезапно поймали. Менин атым Жанболот. Кем болот? Кубанычтан мен Илим. Чүй районунун Акбеш майынын тургунубуз. Ошол жактан келдиңиз. Ошол жактан келгенбиз. Уулуңуз бул жакта окуйт. Ушул жактын тарбиялоочусу азыр. Былтыр июнь айында ушундай тандоого катышканбыз. Каяктан катыштыңыз? Бул жерге келгенбиз. Огоп ушундай тандоо башталды деп. Анткени буга чейин деле бул футбол менен ашыкча токмокточу. Качандан бери? 2 жылдын тегерегинде. Биз 22-жылы чет өлкөгө сезондук айыл чарба жумушуна барып турабыз Англиягачы. Ошондо 2022 кеткенде бул барып баштаган жайында. Ошондон бери футбол менен машыгат. Сиз өзүңүз Англияга сезондук жумушка барып турасыз? Барып турабыз. А уулуңуз? Уулубузду келинчегибизге дайындап, ошо биз кеткенде ошо жайкы мезгилде барып баштаган да, каникул учурунда. Ошондон бери машыгат. Анан былтыр ушундай тандоо этабы болот деп уккан себебинен келип катышкан. Келинчегим болуп жибергенбиз, келип ушул жерде 2 күн 2-3 күн болуп, тандоо процессине катышып, анан кийин күттүк. Жыйынтыгын күтүп, аябай толкундандык кандай болуп калат деп. Башында баштапкы контракт укканбыз да чын эле $12,000 деп чейин. Ал деле чындыгында оңой акча эмес. Анан кийин күтүп кандай жыйынтык кандай болот деп, анан ушундай бир жакшы сүйүнүч кабар уктук. Баланс өттү, анан $3,000 төлөгүлө калганын ушул академиянын ушундай демөөрчүлөр аркылуу биз жаап беребиз деп убадалашып, анан балабызды жөнөттүк бияка. Жубайыңыз иштейби? Ал үй кожойкеси. Үй кожойкеси. Үйдө негизи акча тапкан сиз турбайсызбы? Эң негизгиси ошо биз чет өлкөгө барып эмгектенип турабыз жыл сайынчы. Тааныш билиши жок эле өтүп кеткеңер бул жака. Великобританиягабы? Бул жерге. Ооба, эч кандай андай тааныш билиш деген жок. Өз эмгеги менен эң негизгиси уктук ушундай тандоо процесси башталыптыр деп. Ошого как раз биз өз чет өлкөдө болчубуз, анан тыйын жөнөтүп билетин алып берип, биз баргыла барып катышкыла деп оперативно эле келишти, катышты. Бир 3 күн тегерегинде болушту. Академиянын жамаатына ыраазычылык, ошол келинчегим ушул жакта жайгашканга мүмкүнчүлүк түзүп берди да. Ошо 3 күн биякта болуп, анан бул этаптыга катышты, анан күттүк. 1 айдын тегерегин күттүк го дейм. Анан биз өзүбүз чет өлкөдө болуп, аяктан аябай сүйүнүп, аяктан коллегаларга да айтып, алар да аябай таң калып, анан ал аяктан да реклама болду чын элечи. Бизде ушундай Барселона академиясы бар десек, чет өлкөлүктөр таң калып, сразу алар гуглить этет деп, официальный страничкага кирип, о, сиз бар турбай деп, бири-бирине куттукташып кетти. Жан дейт, менчи Жандын баласы академия өттүр деп, мындай кадимкидей бир мындай толкундоо болду да, бирок бир чети биянан дагы мындай бир патриоттук бир сезимибиз күчөп, мына биздин мамлекетте деп, анткени жакынкы мамлекеттерде кошуналар көп да. Алар да кызыгып, силер да барбы ушундай деп. Жакшы, Кудайга шүгүр. Уулуңузду эмне футболго берип калдыңыз деген? Бизде кыргыздарда күрөшкө берет деп, күрөшкө бербейт белеңиз. Биз өзүбүз футбол менен машыгып, футболго кызыгып, үй бүлөбүз. Сиз футбол ойнойсуз. Ойночубуз да, үй бүлөбүз. Айылда. Айылда ойнойбуз. Анан чоң атабыз ошо футболду аябай болельщик болчу да. Жакында эле 20 күн тегерек болду, чоң атасы кичине өтүп кетти да. Артык кайрылуу болсун. Рахмат. Анан ошо чоң атасын да жибергенбиз. Бияка өткөндө алып келгенде чоң атасы келип күбө болуп кетти. Чоң атасы келип кеттиби? Келип атайын атабызды жиберип күбө болуп кетти атасычы. Сүйүнсө керек. Аябай сүйүндү. Айда аябай толкунданды. Кыргызстанда ушундай масштабта бир бар экен деп атабыз көрүп, сүйүнүп, кайсы бир той топурга кандай бир иш-чарага барса обязательно айтып, аксакалдар 83 жашында өттү, аксакалдардын эмесине кирет да айылдачы. Анан чоң аксакалдар менен сүйлөшсө да көп айтчы деп, бизде ушундай нерсе бар, ушундай өзгөрүү болуп атат депчи. Ошого да Кудайга шүгүр айтам, атам ушундай көрүп кетти, бир сыймыктанып кетти, өзүнүн небереси менен сыймыктанып. Аябай Кыргыздын футболуна күйө берчү да атамчы, аябай болельщик болуп, түнү бою футбол көрчү. Аксакал болсо дагычы. Сиз да футболчусуз. Биз да футбол ойнойсуз. Ойночубуз, айылдын курамасында дарбазачы болуп ойночубуз. Айтып атпайбы, бияка тааныш билиши жок вообще өтүү мүмкүн эмес деп. Жок, биз ага кошула албайбыз. Ал маалыматты биз деле көрдүк, биз деле уктук. Жок дегенде ГКМБда тааныш болуш керек деп атпайбы? Жок, андай. Биз мына эң жөнөкөй, биз эми силердин көрүүчүңөр эле көрдүк. Айылда эле эң жөнөкөй эле үй бүлөлөрдөнбүз чындыгындачы. ГКМБда эч жерде андай бир мамлекеттик кемелерде таанышыбыз деле жок. Өзүбүз айтып атпайбызбы? Өзүбүз
ушундай сезондук айыл чарба жумуштун эмгектенебиз, 6 ай барып 6 ай келип. Буңуз менен сүйлөшүңүз керек. Мен интервью алсам булар жакшы деп атат да, мындай эме арыстанган учуру болгон жокпу? Эми мунун эң арыстанган эле алыстыгы сагынат. Булардын кусалыгы эле главный арызычы. Башында аябай оор болду булар. Ыйлашты, сагынышты, анткени мынчалык көп убакытка үйдөн ажырашкан эмес да. Ооба. Анан келип буларга бөлөк чөйрөгө түш келишти. Жеке жашоосу башталды да. Баягы даярдап берген апасы жок, жанында бир туугандары жок. Анан чынында эле кичине оор болду, бирок Кудайга шүгүр өтүп кетишти. Өтүп кетип, азыр тамашалай берем. Эмне сагынсаң, жак, ыйлаган жоксуң. Жак деп. Өзгөрдүбү уулуңуз ошондон бери мындай өзгөрүлөр? Өзгөрдү. Өзгөрүү бар. Кадимкидей самостоятельный болуп калды, мындайча айткандачы. Самостоятельный болуп, анан уже дисциплинированный, өзүнүн бир графиктери бар, ошого придерживаться этет да. Анткени канча да бул жер өзүнүн изин калтырып атат да, биякта тарбиячы. Булар болсо Барселона академиянын ушундай бир нугуна түшүптүр да, чынында үйдө жүрсө деле ушундай эметет. Өзүнүн бир режимдери бар, өзүнүн бир кылбай турган нерселери бар. Адеп ахлак, кулк мүнөзү аябай жакшы жакка өзгөрдү да. Анан бияка да биз келип көрүп атабыз, өзүнүн чөйрөсү да жакшы экен, дос балдар менен. Мен сүйүнгөнүм, эң жакшы сүйүнгөнүм ынтымагы жакшы да. Ынтымагы, дос балдар менен болгон мамилеси, бири-бирине кылган бир сый-урматы, адеп ахлак, кулк мүнөз жагы чындыгында эле жакшы жакка өзгөрдү да. Мен баса белгилеп кетем да ошогачы. Мурда сиз Жалал Абадка келчү белеңиз? Бир 3-4 жыл мурун келип кеткем. Бир жумуштарга байланыштуу келип кеткем да. Тамак, мурда Жалал Абадка келдиң беле? Жок. Жалал Абад кандай экен? Сонун экен, жакшы экен. Жакта элдер башкача экен же ошо чүйдөгүдөй эле экен? Жок, жакшы эле экен, окшош эле экен, чүйдөгүлөй экен. Жактыбы сага? Ооба, жакты, сонун экен. Дагы каласыңбы же кетесиңби? Ооба, калгым келип атат. Бул жакта эле чоңоюп өскүм келип атат. Кийин чоңойгондо кака кетесиң? Испанияга кетким келет. Ошол экөө тренер келип азыр машыктырат, ошолдо сиз тажрыйба мындай алып, сизге бир жаңы нерселер болду. Сиз Орусияда дагы Орусияда дагы эми жакшы белгилүү машыктыруучулар деле болсо керек. Көп. Ошол эклерден айырмасы бар бекен бар? Айырмасы бар. Ошон үчүн мен ушул убакытка чейин ушул жерде жүрөм. Өзүмө мен бул жерге мындай чынын айтсам, Ошто өзүм частный школамда көбүрөөк тапчумун. Бул жакка 2 эсе аз таап баштадым. Бирок мен келген себеби ушул испанецтерден опыт алам деп келген ниетим бар болчу да. Биринчи очередь. Анан ошол опыт алган үчүн азыркыга чейин мен ошолордон мындай пайда тапкан үчүн ушул жерде жүрөм да. Если мен именно илим жагынан мен үчүн пайда болбосо, бул жакта мен калбайт элем. Тил маселеси кандай болот? Бар испанча, англисче сүйлөшөт экен. А балдарчы ошо экөөлөрүнүн мындай эмеси байланышы кандай болот? Эми башында болуп атты, бизде деле болуп атты. Переводчик бар. Переводчигибиз бар, аябай жакшы переводчигибиз бар. Бирок баары бир мындай неме болду. Түшүнүүдө, бирдекени кабыл алууда проблема болду. Бизде деле, балдарда деле. Бирок бир жерде бир угуп кеттим эле, футболдун өзүнүн тили бар да. Футболдо английский билесиңби, кыргызча сүйлөйсүңбү, же немецкий сүйлөйсүңбү, айырмасы жок. Футболду түшүнүп алсаң, футбол тилинде сүйлөп билсең, футболду изнутри түшүнсөң, уже наракка жеңил болуп кетет. Биздин биринчи маселе ушул системаны түшүнүү кыйын болду. Булардын көз карашын кабыл алуу кыйын болду. Бирок если ичиңде ниетиң болсо, ушундан кабыл алайын, үйрөнөйүн деген ниетиң болсо, уже наракка там где-то жарым жылдан кийин уже даже без переводчика эле түшүнүп калдык бизчи бири-бирибизди. Там келип англисче сүйлөй берет, мындай кылышыңар керек же болсо мына жерде мындай туура эмес болуп калды же мына жерде оңду дейт. Уже переводчик жок эле. Болду, түшүндүм. И ошонун үстүнө иштеп кете бересиң да. Азыр айта аласызбы, мисалы өзүңүздүн мектебиңиз азыр иштеп атат да? Жок, временно иштебейт. Да. Ошол эми сиз машыктырган же башка клубтарда машыктырган балдар менен могул жерде мына мисалы айрым балдар 1 жылдан ашык окуп машыгып калыптыр. Мындай чында эле айырманы көрүү мүмкүнбү же мүмкүн эмеспи? Мүмкүн. Ошондой эле мындай салыштырып келсек, мисалы менин азыр 2013-жылкы балдарым чогулганына 5 ай болду. Нарындан балдарыбыз бар, Көлдөн балдарыбыз бар, Таластан балам бар, Бишкектин өзүнөн бала бар, Токмоктон балам бар, Баткенден бир балам бар, Оштон 2 балам бар. Ошолор бири-бирине көрүшкөнүнө 5 ай болду. Бирок азыр результаты, мисалы Бегабад Өзбекстан шаарынан келген командабыз бар, мурдакы Реал Мадрид деп ачылган команда экен. Алар 6 жыл болду. Чогуу бир команда болуп тренировка кылган 6 жыл болду. Биздики 5 ай болду. Азыр экөөбүз финалда көрүшөбүз да. Алар 6 жыл эмгегин биз менен жетип эмес,
5 айда уже булардын артынан кууп жеткенге уже мүмкүнчүлүк болуп калды да. Ошол эле башка возрасттагы балдарыбыз 1 жыл деш кыйын, себеп мына сентябрдын башында булар жаңы топтолбоду балдарыбыз, 5 эле ай болду. 5 айдын ичинде мына уже результаттар чын ниет менен, ак ниет менен караган адамдарга бар да. Эми, конечно, аякындай чуккан адамдар болсо мына мындай экен деши мүмкүн, бирок менин өзүмдүн машыктыруучу көз карашым, сиз айткандай Россияда көргөнмүн көп агайларды, футболду, Кыргызстанда көбүн көрдүм. Действительно результат аябай жакшы. Балдарыңыз көп экен да. Менде жок, 2013 балдарым 15 балам бар. Андан кийин 2009 балдарым бар, алар 16 балам бар. Көп балалуу экенсиз. Өзүмбү? Конечно, биз акайлар бар дайым ушундайбыз го. Ийгилик экен да. Макул, сизге рахмат. Рахмат кызматыңыз. Рахмат. Кандай? Жакшы. Атың ким? Нуриет. Нуриет? Ай. Канчадасың? 2011. Качан келдиң жака? Биринчи четверт бүткөндө экинчи четверт келдим бияка. Жакында эле келдиңби? Ооба. Өзүң каяктан болосуң? Жалбаттан. Жалбаттын өзүнөн. Ай. Барса жөнүндө каяктан уктуң эле мурда? Мен отборго келгем ошондо. Бул жерде отбор кылды беле? Өзү жакта болгон. Каякта тиги Курманбек стадиондо болгон. бул Барсадан барып анан отбор кылышты беле? Анан арасынан сен утуп алдыңбы? Ооба. Дагы ким утуп алды? Ырыскенди деген бала. Экөөңөрбү? Ии. Бул жерде Жалалатта канчанчы класс элең? Мен анда 7-чи класс болчумун. 7 класс. Азыр 8де окуп атасың же 7 класс? Жетиде. Бул жерде. Ооба. 7де. Бул жер кымбат экенин билесиңби? Ооба. Сен канча төлөйсүң билесиңби? Жок. Мен по проекту эле киргем. По проекту? Ооба. Бекерби? Ии. Сен жакшы ойногон үчүн. Ооба. Буга чейин каякта ойноп жүрдүң эле? Мурас Юнайтед. Каякта? Мурас Юнайтед. Сен атайын клубка барып ойночу белең, Ооба. Канча жашыңдан бери ойнойсуң? Кичинекей кезимден бери эле. Кичинекей кезиңден бери эле? Азыр бул жерге жашап окуйсуң постоянно. Ооба. Эми футболго ким алып барды эле сени? Ата энең бе? Өз балам мен. Жакшы, анан жагып атабы бияк? Ооба. Тамагы жакшыбы? Жакшы. Эч ким тартпай элеби? Жок. Гол киргизип атасыңбы? Ооба. Эмне азыр ойноп атасың дейм? Бүттү биздин оюн. Уттуңарбы? Жок, утулуп калдык. Эмне утулуп калдың? Пенальтиден утулуп калдык. Канча гол киргиздиң? Бирөөнү. Бирөөнү? Ооба. Ата энең ким болуп иштейт? Апам пока иштебейт. Апаң иштебейт? Ооба. Эмечи, атаңчы? Атам билбейм. Чоңойгондо ким болосуң? Футболист болосуң? Ооба. Каяка барып ойнойсуң? Кудай буйрса Европанын командасына. Европанын командасына барасыңбы? Аракет кылам. Аракет кылам? Барасыңбы? Ооба. Анан ошол жака барып ойной аласыңбы? Ойной алам. Жакшы ойнойсуңбу? Ооба. Европанын командасына барып эмне аласың? Ошол жакта ойнойм. Акча табасың? Ооба. Бай болосуң? Ооба. Иә. Ооба. Анан толтур акча таап эмне кыласың анан? Ата энеме берем. Атаны берем? Ооба. Молодец. Академия Барса, это же франшиза. Это совершенно какая-то франшиза. Это франшиза испанской компании в нашей стране. Барселоны самой. Барселона самой. Есть еще в Центральной Азии у кого-то франшиза? Насколько мне известно, нет. Мы единственный аналог в постсоветском государстве, не только в постсоветском государстве, мы единственный аналог, когда мы полностью, франшиза наша включает весь спектр. То есть Кыргызстан обладает полной франшизой? Абсолютно полной. И таких, насколько мне известно, по всему миру всего лишь 4. Один в Аризоне, один в Японии, один в Нью-Йорке и 4 у нас. Сейчас смотрите, Игорь Анатольевич, мы сейчас вне эфира разговаривали, обсуждали, и вы разделили на 3 группы всех тех ребят, которые у вас учатся. Это первая группа, те, которые у вас здесь живут на полном пансионе, здесь кушают, учатся и тренируются. Вторая группа вторая группа, это те, которые Обучаются и тренируются, Обучаются, но не живут, но не не питаются у нас. это вот где-то ближайшие. Ну, это вот здесь отличительная черта, что они еще в нашей школе обучаются. Да. Третья Третья опция – это те для городских тренируются. ребят в неделю 3 раза секция. Итого вы сказали, что около 500 человек здесь, 500 ребят вообще здесь. В целом, да. Да, в целом. В целом, да. Вот кто-то из них, мы об этом еще поговорим, кто-то из них скидки, кто-то за счет спонсоров, кто-то там, допустим, школа где-то помогает. Ну, у всех разная градация цен. Ну вот скажите мне, пожалуйста, вот весь потенциал этой академии сколько человек? Больше 500 или вот вы сейчас на максимум? Нет, потенциал у нас как
мне говорили, почти 1500 детей можем принимать. До 1500. До 1500, да. Сама академия 130 детей предусматривает проживание у нас. Да. Да, но если мы как бы выстроим правильную логистику и как бы наша инфраструктура спортивная позволяет принимать как бы за счет приходящих, конечно. А так сама академия рассчитана на 130 детей. Сегодня клуб, он на дотации или на самоокупаемости, или вы уже на прибыль вышли? Нет, на прибыль точно не вышли. Ну да, но самоокупаемость, я думаю, в этом году мы выйдем своими собственными силами, своими собственными средствами, которые мы запланировали до августа месяца, до конца августа месяца. По вашему мнению, этот клуб будет прибыльным в нашей стране? Основная функция академии, да, это воспитать профессиональных футболистов и в перспективе сдавать их в аренду или продавать. В 16-летнем возрасте, в данном случае в 11 классе. И, например, последний случай, даже в Центральной Азии, вот, мальчик 16-летний из Академии Хайрат, его продали за $4,5 миллиона. Вот буквально там месяц назад. То есть вся основная как бы прибыль рассчитывается на перспективу. Там, например, в европейской это же все это настроено же, и они прекрасно знают потенциал ребенка и рассчитывают на энную сумму денег. Даже у нас вот как бы в соседних странах есть вот академии, вот Буниткор, Пахтакор, Хайрат и так далее, и так далее. Они детей продают там на 200-300 тысяч долларов в год. То есть в перспективе у нас как бы задача те же самые. То есть, по сути, в перспективе, допустим, у вас полная мощность это 1500 человек, примерно 1500 ребят, из них, по сути, если вы даже 5 качественных футболистов сделаете и за классную сумму продадите, вы можете более чем покрыть все свои расходы, которые академия тратит на всех этих. Абсолютно легко. И вернуть деньги инвесторов, и дивиденды учредителей, и сама там на реализацию. Как бы это суть академии в этом и состоит, да, подготовить профессиональных футболистов и продавать. И тем более сейчас у нас как бы Кыргызстан очень динамично развивается. Сейчас у нас в высшей лиге, в топ-клубе уже 14 команд. Наверняка будет какой-то запрос на воспитанников академии. И я думаю, что мы как бы внесем свой вклад. Сіздің фамилия атыңыз? Азиев Бақытбек Камбаровичпен. Қуаныштан танышқаныма. Бұл жерде Біз не сентябрьдан жүресіз? бері. Бұл жерде біз турнирге келдік қазір. Ата-енеммен. Ата-енесі? Бұл жерде оқиды. Балаңыз қанша жашта? 12, биыл 10-ға шықты. 2012 жылда. Қашандан бері оқисыз? Сентябрь, августтан бері оқиды. 1 жыл болып қалды. Не болып бұл жерге беріп қалдыңыз? Былтыр Оштон Афимден академиядан неме барған, Бішкекке жаңағындай ойнап башқан Кубок Кыргызстан алған. Ошол жерден бұл жақтан отбор болған, көрген екен. Андан шақырышты, маған звонок қылып. Оғылыңызды? Оны шақырып бұл жерге отбор болды, 4 күн дағы. Андан кейін дағы шақырышты. Шундай балаңыз өтті, шундай бере аласыз ба деген. Беріп, как положено контракт түзіп, мен оқыдық шундай. Сентябрьдан бері біз өз футбол жақсы көреміз. Әрбір турниріне, Ташкентке, Бегабатқа, Бишкекке, Андижанға дайыма шу барып қолды қоштап жүрміз. Башқа бізден Өзіңіз Оштонсыз? Мен өзім Оштанмын. Ошто жашайсыз, Ошто тұрасыз. А балаңыз футболға бұға шейін футболға барып жүрші өлі? Ооба, 6 жаштан бері барады. 6 жаштан бері? Ошто клубқа? Ошто академияға. Ошто академияға. Ошто академияға неге футболға бердіңіз ұлыңыз? Өзі қызық өзі ашылған. Ошол бізге ошо FIFA құруп берді деп қалған, ошо Афим академиясы. Ошоны курганда, ашылгандан баштап ошол көпүрөдөн өтүп, көпүрөнүн астында да жатат. Өткөндө ошол эме кылган. Ошо барайын деп өзү барып келип жүрүштү. Эми сиз өзүңүз футболчусузбу? Жок, мен өзүм футболчумун. Футбол ойнобойсуз? Жок, ойнобойм. Уулуңуз өзү эле кызыгып барып калды? Уулум өзү агасы ойнойт. Эки чоң агасы, ошол экөө кошо барып. Барсага жалаң байлардын балдары окуп турбайбы? Сиз байсызбы? Жок, мен жөн эле карапайым билебиз. Карапайым болгондо эмне иш кыласыз? Мен жөнөкөй бизнесменмин. Жөнөкөй бизнесмен. Ооба, жеке ишкермин. Жеке ишкер. Ооба, жеке ишкер. 4 балам бар. Аялым врач. Ушундай эле жөнөкөй. Канча төлөйсүз бул мектепке? Жок, бул жерге ошо обзордон өтүп, бесплатно болгон үчүн келгенбиз. Мен төлөй албайм. Биринчи ачылган жылы мен келе алган эмесмин да. Ошо. Биз менен кош ата-энелер деле бар, ошол отбор өткөн ушул. Жанагы квота менен өткөн балдар бар. Ар жактан келишкен. Баткенден бар, Оштон бар, Жалалаттан бар, экөө. Биз эми баягы 1 жылдан бери
жамаат таанып калды да бири-бирин. Айтыңызчы, мурда Оштогу жана клубка барып жүргөнү, анан бул жерге келди да мына 1 жыл болуп калыптыр. Ошондон бери уулуңуздун ойногону өзгөрүлдүбү же өзгөрүлбү? Өзгөрүлдү. Эмнеси өзгөрдү? Техникасы, кандай топту кабыл алганы, позициясы уже мен эми футболду баягы прям ичине билген адам эмес, көрөрмөн катары да, өзгөрдү. Анан башка эмелерден бар ойногондо явно көрүнүп турат. Кандай болуп принимать этет, кандай болуп жөнөтөт, атака кандай болот, ушул нерселер мен өзүбүздө суббота сайын бизде лигасы болот, келип турабыз, ар суббота сайын келем, кызыктырат болот. Тамак ашы, телефон бербеген үчүн суббота сайын келип көрүп, ушу оюндарын көрүп кетебиз, ошондо көрөбүз да ар эмеде. Ар бала ар жактан асылды да. Мен мурун ушул эмеде нападение деп салдым, защитага өтүп. Барсада тааныш билиштериңиз жок? Жок, Барсада эч кандай тааныш билишим жок. Ушу келгенден кийин анан таанышып кимиз директор экен, мына ага эжекеси мына. Ошо азыр эжекесинден сурап ушу мектепке бирайда бери келип сурайбыз. Анан жанагы эмеден көрүп турабыз, оценкаларын. Ай сайын эмеде, черек сайын бааларын чыгып турат. Бул мектепте окуган баалар. Ушундар жакшы пока. Анан эми ар жыл сайын ушу ар 6 ай сайын эме өтүп турат экен, КФУданбы, эмеден, федерациyaданбы, каяктан. Тандалып турат дейт, эми быйылкысында көрөбүз. Балаңызды тартынышпайт бекен? Эмне Жок, андай нерсе жок. Өтө жакшы. Разымын, мен пока разымын. Мындай нерсе болгон эмес да бизде. Биз мына эме менен барып, Тажикстан, Өзбекстан, ошо эмелерди көрдүк, мына жакын кырадарда мындай академия жок да. Көргөн билгени боюнча, менин билгеним. Ушуларсы жакшы да. Дагы балдарыңыз барбы? Дагы балдарым бар. Мындан кичирөөк балдарыңыз барбы? Мындан кичирөөк балдарым бар, ооба. Аларда бересизби? Кудай кааласа көрөбүз да. Ар бир эмен өзүнүн желаниясынан болот экен адам. Биз чоң балам волейболдо, мастер спорт, кандидат мастер спорт. Бул бир футболдо, бокста. 4 уулум да. Сиз баарын спортко жакын кылдыңыз. Биз айттым. Мен ошо бизнесим ошол болуп да, ушуларды аяка ушунда барса көрмөн болуп, колдоп коштоп, биздин колдо ошол эле келет экен. Жакшы. Жакшы. Атың ким? Амир. Амир? Менин атым Илим. Сен эмне көлдөн келдиңби, Амир? Ооба, көлдөн. Көлүң каянан келди? Бостери. Бостериден? Эмне бияка келип калдың Жалал-Абадка? Ал жактан отбор өтүп келгем. Отбор өтүп? Булар отбор кылыштыбы? Ал жакта ойночу белең? Ооба, ойночумун. Каякта ойночу элең ал жерде? УФК Бостери деген командада ойночумун. Бостери деген? Бостери деген команда барбы? Канчадасың сен? 12. Канча жаштан бери ойноп атасың? 10 жашымдан бери ойнойм. 10 жашыңдан бери 2 жыл ойноп атасың. Ал жерде командага кантип кирип калдың, Бостердин командасына? Мен өзүм байкем киргизген ошол жака. Жүрүп футбол ойнодук. Анан бияк кандай жагып атабы? Ооба, жагып атат жакшы. Мурда Жалал-Абад жөнүндө уктуң беле? Ооба. Жалал-Абад бар экенин билчү белең? Ооба. Эме Барса клуб бар экенин билчү белең? Билем, ооба. Билчүм. Каяктан билдиң? Жакта эме айткан өзү байкем бүт эле клубтарда айтып берет ошоктон. Ата-энең ким болуп иштейт? Мамам повар болуп иштейт. Каякта? Кафедеби? Повар болуппу? Атаңчы? Атам маршрутка иштетет. Маршрутка иштетет? Бияк кымбат анан кантип бияка сен ал төлөп атасың? Бияктан эме жакта КФСтен отборго өткөм да, ошо КФС мага төлөп берип атат азыр. Бекерби? Баары. Анан эми биякта аягына чейин окуйсуңбу эми? Жок. Могу жылы көрөт. Анан сен кандай окуйсуң көрөт, Кандай ойнойсуң? Азыр анан жакшы ойноп атасыңбы? Ооба, жакшы. Аракет кылып атасыңбы? Гол кирип атабы? Ооба, кирип атат. Эмне утулуп калдыңар бул жерде? Жок, серебряный эме лигадан финалга чыктык. Финалга чыктыңар. Финалда ойнойсуңбу азыр, Замат. Бул турнирде эме гол киргиздиңби? Жок, киргизелек. Киргизесиңби? Сен биякта кимсиң? Нападающийсиңби? Ооба. Нападающийсиңби? Ай, молодец, Азамат. Жагып атабы бул жак? Ооба. Чоңойгондо ким болосуң? Футболист эле болом. Футболист болосуңбу? Биякта ойнойсуңбу же башка жакка барып ойнойсуңбу? Тандап кетсе башка жерде эле ойнойм. Каяк? Башка клубтардабы? Бир жакшы клубтарда. Футболисттер жакшы акча табабы тиги сыртта? Ооба. Көп акча табабы? Канча табат? Билбейм, көп табат, бирок жашоосуна жеткендей табат да. Каяка жеткендей? Жашоосуна жеткендей. Жашоосуна жеткендей. Сен да бай болосуңбу анан? Ооба. Анан эмне аласың акчаны? Билбейм эми.
чоңойгондо эме үй бүлөм бар болгондо ошолорго эметем. Ошолорго? Молодец. Как вы думаете, почему эта академия открылась в Джалабаде, а не в Бишкеке или в Аше или еще где-то? Ну, насколько мне известно, насколько мне же до меня же еще как бы директора работали, и я могу только отрывками слышать, что эта академия создавалась как обычная спортивная школа футбольная имени Ханыбека Ташиева, но я практически, насколько мне сказали, что в конце нашлись люди, которые объяснили план, что есть возможность выйти на топовый клуб и взять у них франшизу. Я как бы детали не знаю, как это произошло, но сам факт, что именно в конечном итоге, это буквально там, насколько мне известно, за полгода до открытия самой Барселоны, планировалась обычная академия, наша местная, национальная, без никаких там разговоров о том, что мы станем, что этот клуб станет как бы детско-юношеской академией именно европейского, да, клуба. И еще из истории, насколько я знаю, здесь был свалочный полигон. Здесь вот на этом месте вот была свалка кирпичного завода, как мне сказали. И там чуть ли не 50 тысяч автомашин мусора вывезли отсюда. И сегодня вот имеем вот такую потрясающую инфраструктуру. Поэтому, я думаю, обстоятельства просто свелись к тому, что Барселона открылась здесь. Сколько сегодня сотрудников в академии работает и сколько из них иностранцы? На сегодняшний день в академии трудоустроено 75 человек вместе, так сказать, с техническим персоналом, вместе с нашими сторожами. Из них иностранцев двое по франшизе, двое специалистов из Испании. Это вот технический директор и координатор. Это вот те, которые координируют именно тренировочный процесс. И в школе у нас есть иностранцы, которые преподают английский и испанский языки. Ребята, которые в первой опции, 131 человек сказали, на сегодняшний день учатся. Ну, вместе со второй опцией. Там имеется в виду, получается 9 человек у нас со второй опции. И просто, может, я их обобщаю сразу, 130 бельбы, да, не деля, а так, да. Можно сказать, что Из этих ребят сколько из других регионов, сколько из других стран и сколько местные? Ну, 98% это наши ребята со всех регионов республики, со всех до единого. Иностранцев, ну, ребят 10, может быть. Как они попали, вот эти иностранцы? Как они прошли? Также через какую-то рекламную акцию, наверное. Через рекламу, да, сами увидели, да, наш сайт, инстаграм-страницы и просто вышли. Мы бы хотели обучаться. Ну, если они выполняют как бы нормы контракта, то без проблем. И, да, почему бы нет, да. Как зовут? Валян Георгий. Валян Георгий? Да. Ты откуда? С Туркменистана. С Туркменистана? Да. Ты когда приехал сюда? В декабре. В декабре Да. прошлого года? Да. Несколько месяцев уже здесь? Да. Учишься, живешь? Да. Ты раньше в Джалабаде был? Нет. Это первый раз? Да. Ясно. А там в Туркменистане в каком городе? Ашхабад, столица. Ашхабад, столица. Ты там играл? Да. В клубе? Да, да. Ясно. А как так получилось, что здесь остался? Но я сам захотел сюда приехать, папе сказал. И папа дал возможность мне здесь быть. Ясно. И ты сюда в Барсе теперь учишься? Да. Нравится тебе здесь? Да, да. Ребят не обижают? Нет. Ясно. Ты кто здесь, нападающий, что ли? Полузащитник. Ты полузащитник. Сейчас здесь игрался? Да, да. Мы первую игру выиграли. Первый выиграли? Да, сейчас в финале. Сейчас в финале. Золото получишь. Не знаю. Классно. Ну, молодец, молодец. Поздравляю тебя. Спасибо. Допустим, если вот где-то на Рымне, или в Баткине, или на Исакуле появится какой-то мальчик, который вообще супер играет, у него есть возможность здесь, но у него нет вообще ноль финансовой возможности. У него есть возможность здесь учиться? Ну, сейчас это очень такой серьезный вопрос. Вы задали суть, да, как бы нашей как бы целом диалога, который вот именно в последнее время вы сами слышите, да, что разные цифры витают, что там 19 тысяч долларов и так далее, и так далее. Вот официально хотел бы сказать, что у нас контракт составляет 12 тысяч долларов. Если у родителей есть возможность заплатить сразу
сразу единоразовой наличкой, то это 10 500. Как я сказал, в прошлом году, когда я пришел, как бы большая часть детей, они обучались по контрактной системе. Это был первый год. Калькуляция 19 500, это была первоначальная калькуляция. Но его в тот же год его изменили на 15, потом снизили на 12 тысяч долларов. Такая сумма, она фигурировала именно до открытия Барселоны. Да. До открытия, это вот как бы важный момент. Да? Но в тот же год перед открытием она была снижена до 15. Как вы говорите, такую махину содержать, такую академию содержать нужны деньги. Вот без как бы и конфиденциальной информации, может и не конфиденциальной, здесь можно в принципе посчитать. 80 тысяч долларов уходит на содержание этой академии в месяц. Месяц? Да, в месяц, да. Поэтому, конечно, на данном этапе очень сложно просто талантливого ребенка одного взять и привести. Потому что нужна линейка, да? Линейка талантливых детей. И потому что, что он будет, например, там он какого-нибудь года будет, сюда придет, а здесь не талантливые, так скажем, его сверстники. Что он с этим талантом будет делать? То есть, если какой-то процесс и формирование будет, то он должен строиться исключительно по линейной системе, чтобы хотя бы костяк формировался, хотя бы был стержень одной команды. Вот когда в прошлом году я пришел, когда увидел контрактную систему, я увидел, что как бы дети, так скажем, успешных людей, да, там, богатых людей, они менее мотивированы, так сказать, на результат. Да? И это вот была моя личная инициатива и перед руководством, то система есть, она уникальная, тренер его признают, но его нужно заполнять настоящими качественными футбольными игроками. По своей сути просто обслуживать, да, так сказать, богатых, там, детей богатых, успешных людей, но она с точки зрения как бы самой сути не имеет никакого смысла. Это никакого отечественному футболу не принесет никаких дивидендов и никаких плюсов. Вот это вот наш мини-поле, ну это надо сотрудник. Это столовая для сотрудников наших. Здесь исключительно питаются наши сотрудники в целом, да? Сейчас частично его используем для гостей. Да. Ну вот, например, вот эти все ребята пришли с 80% скидкой. Как талантливые дети, это вот те, которые проходили через отбор Барсы, вот, который мы проводили сами. А вы их всех знаете, что ли? Аделет, Арстан, Ильгиз, Алихан, Куба. Путаю иногда, конечно, но в целом всех 130 человек пофамильно и поименно знаю, да? Периодически все знакомые лица иногда путаю, да, у них похожие ребята есть. Таман адамда осмалар. Ну вот как бы вот такое стандартное у нас питание в целом. Барна Жалауаттансың, Руслан? Сен қаяқтасың, Куба? Откуда? Тоқтоғұл. Тоқтоғұл? Бишкек. Ош. А бұл үшеу Ошскилер. Здрасте. Да, это вот, да, Лира Байдулайна, директор школы нашей. Спасибо. Здравствуйте. Да, сейчас Лира Байдулайна покажет. Вот можете вопросы им задать. Как вы попали сюда к нам? Ну-ка, расскажите. Отбор. Нас сначала вызвали. Со всей республики, да? Когда мы играем. Тебе сколько лет тебе? Мне 12 лет. Шапочку. 12? Ты самый маленький, что ли, здесь? Да, я почти 13 год. Да? Он самый маленький у нас, да. Ну хорошо. Классно, ну приятного аппетита. Да. Вы директор школы? Я директор школы. До этого где работали? А в госшколах работала директором школы. Директором? В Джалабаде. И сюда пришли? Да. Пригласили? Пригласили. По знакомству? Нет, конечно, по отбору. По отбору? Да. Это целую мясорубку надо пройти по отбору. Конкурс большой был? Конкурс большой был, да. Всех победили? Всех победила. И стали директором? Да. Ну давайте, рассказывайте. Начнем со стены, это у нас живая стена. Так. Те дети, которые прибывают с родителями, мы их фотографируем, так как у нас дети из Кыргызстана, из всех областей, из СНГ есть. Давайте я познакомлю. Вот как раз мы писали. Есть школа у вас русскоязычная, русскоязычная и англоязычная. И англоязычная. Англоязычная, потому что некоторые предметы у нас ведутся на английском языке. У нас есть носители, это как учителя-носители английского языка, есть носители испанского учителя. Из Испании есть учителя, есть из Америки есть. Есть из России
А мы в этом году получили лицензию. Учитель за рубежом. К нам на 25-26 год приедут 6 учителей из России. Вот в рамках программы, да? Да. Вот этой, которая государственная учитель программа. по проекту называется. Вот. Пока живем так. Вот из Ташкумыра, видите, вот мы все писали. Ташкумыр, Базар-Курган, Алабука, из Японии, из Туркменистана, Казахстана. Вот все дети у нас вот на этом жилом канале. Так вот мы живем. Все мероприятия, все открытые уроки, все спортивные мероприятия мы вот прям фотографируем. И Хорошо. пойдемте дальше, да? Че, как вам школа нравится? Очень даже. Очень даже нравится. Ну, давайте рассказывайте, Давайте. почему она вам нравится. Во-первых, дети интересные, спортивные, с ними легко работать, потому что у них вот прям присутствует спортивный дух. Ребята серьезные. Наши ребята к нам в школу не приходят с сумками. Это их сумка. Здесь они учатся, здесь делают домашнюю работу. Ну, потому что они здесь живут. Да, домашнюю работу, заполняют дневники. И вот, как говорится, с полными знаниями они бегут сразу на тренировку. Складывают. Все на русском языке? На русском, на английском есть. Хорошо. А вот эти книжки вы сами Это академия как обеспечивает? Академия полностью вы покупаете, да? Да, ребенок ничего с собой, это как не все академия, и учебники, тетради, ручки, дневники, все. Школьную форму, у них же сезонная, это как экипировка одежды. Первый А вот программа, она такая госпрограмма. Да. От госпрограммы мы никак не можем. Учебный план мы это как в начале года утверждаем по Министерству образования Кыргызстана, но мы еще добавляем свою академическую программу. Мы добавляем побольше английского, математики, испанского. Вот. Дополнительно мы даем. Поэтому у нас, если по министерству у нас где-то 5-6, недельная нагрузка 30 часов, мы немного добавляем где-то 35, потому что у нас время достаточно. Ну, потому что они здесь живут. Да, так как они здесь живут, но иногда после тренировки мы все равно их зовем, доучиваемся, может быть, кто-то не доделал, и как-то это... А вот смотрите, вот дети, получается, из разных регионов нашей страны, плюс здесь есть, оказывается, дети, которые из Туркменистана, из Узбекистана, Казахстана. Из Казахстана. Вот разница между их образованиями есть? Есть. Это... есть даже из Дубая, у них же 12-летнее образование. Из Дубая? Из Дубая есть, так но он русскоязычный. Русскоязычный, он гражданин Кыргызстана. Просто с родителями уехал, и они там пребывают. А смотрите, получается, у вас практически такой международный состав, а насколько я понял, здесь генеральный директор говорит, что мы сейчас попытаемся взять ребят из разных стран. А если англоязычные придут? У нас же это как некоторые предметы на английском языке. Будете справляться? Будем. Я пригласила на следующий год из Филиппин учителей англоязычные и еще 2 из Америки. Насколько ребята будут в части вот этой школьного образования выдерживать? Ведь у них же здесь, получается, основное это футбол, на футбол ориентированы. И не получится ли так, что вот они стали очень хорошими футболистами, но совсем плохими учениками? Нет, такого нету. Потому что я тесно работаю с техническим директором УРИ. Он мне дает свои расписания, и вот эти вот пробелы я все равно ставлю, это как школу ставлю. Если 2 часа между тренировками наши волонтеры идут, зовут в школу, мы дорабатываем, доучиваемся. У них нет, у них плотный график, у них нет такого времени, чтобы не занимались ни школой, ни тренировками. А вот если, допустим, ученик совсем плохой... У нас есть у нас на практике ученик совсем плох был, мы дополнительно занимаемся. Хорошо. У вас есть возможно ли отчисление ребенка из-за плохого качества? Нету. Мы берем, даже если этот ученик не успевает, мы с ним дорабатываем, работаем с этим учеником. В общем, заработная плата хорошая. Да.
Лучше, чем в обычных Да, школах. да, лучше. Вот мы 2 класса оставляли, Мгм. 2 класса. да, 2 кабинета. А остальные А все второй что-то- этаж мы все это как помогли, чтобы вторую. Ребята у нас дружные, ребята мы всех мы ребят полюбили, мы с ними это как по воскресеньям, по субботам забираем, мы с ними гуляем. А вот смотрите, вот они же будут отлучаться же, они постоянно куда-то на турниры ездят. В Узбекистан ушли там на несколько дней. Турниры проходят там, Потом я не дополнительно знаю, мы там. доучиваемся. Доучиваются Да, специально. обязательно, да. Вот вы говорите, вот между тренировками я да. отбираю вот это время, и мы доучиваемся. Ну, это обычно там на неделю, наверное, уходит, да? Вот я считаю, сколько они предметов пропустили, и ставлю расписание дополнительное, и после уроков между тренировками я их зову сюда. Хорошо. А вот ученики сюда в каких-то специальных формах приходят, или они так же, как Нет, свободно? почему? Школьных формах. Школьная форма? Да, вот школьная форма. Вот это школьная форма. школьная форма. То есть они, кроме тренировок, приходят вот в такие школьные да, формы. вот школьные формы они Все, приходят. хорошо. Все, понял. Понятно. То есть тренировки тренировками, школа школой. школа. Строго, школа. Строгий. Строго. А вот если, допустим, вот, допустим, теоретически, гипотетически, вот вы учитесь, занимаетесь, вот не успевает, вот он классный футболист, допустим, супер футболист, но не успевает, вот у него все, он двоечник. Мы каждому Хорошо. ребенку делаем отдельное Нет, хорошо, отношение. это понятно. Никого не ругаем. Это понятно. Вот гипотетически, давайте представим такое. Ребенок классный футболист, но он вообще все, не успевает, не отстает. Вы будете требовать, чтобы его отчислили? Нет, не буду требовать. Мы с ним будем дорабатывать, мы с ним будем... Это как дополнительно, вот серьезно. Не хочешь? Я вам честно говорю. Потому что каждый ребенок дорог. Вот всех полюбили. 130 детей, говорю, что вот как мама. Они даже когда подходят ко мне, не как Лера, а вот так подходят. Дайте ключи, пожалуйста, я это... Она вот как с мамой они разговаривают. Как с мамой да? разговаривают, ну хорошо. Как родные уже. Как с мамой. Вот прям, когда они подходят, говорю, что... Хорошо, но если ребенок вообще не учится, вы же должны требовать У нас отчислить. нет таких детей. Нет? У нас серьезно нет таких детей. Не хочет. И не то, что не хочет, да. Нет таких детей. Нет, она не хочет даже гипотетически. Ладно, я верю, что все так. Но гипотетически. Вот если он не учится, вы будете требовать, чтобы этого ребенка отчислили? Не буду требовать. Не буду требовать. Нет. Нет, просто коллектив Да. В первую очередь Вы я- молодец. Смотрите, любой человек в Кыргызстане, у которого есть ребенок, он может прийти сюда записаться или как? Или вы смотрите на ребенка, а потом уже определяете, возьмете его или не возьмете? Ну, конечно, это вот лично моя мечта, моя собственная мечта, чтобы эта академия принадлежала исключительно талантливым детям. Вот исключительно талантливым, одаренным детям, да. Всего 120 мест, да, в академии. Да. И такая система преподается. Если мы хотим, чтобы наш детско-юношеский футбол качественно вырос, именно в кратчайшие сроки, да, это может позволить себе только Академия Барселоны, да, учитывая нашу базу, нашу систему обучения. И я бы хотел, конечно, чтобы исключительно талантливые дети у нас обучались, так сказать, по первой опции, имели возможность проживать, тренироваться. Мы бы им выдавали экипировку. Но вопрос, опять же, финансов упирается. И я иду, отвечаю, и уже академия заполнена, 120 детей. Но мне-то по каждому возрасту нужна же линейка же. Поэтому фактически места ограничены. Фактически места ограничены, да. Если учитывать, что на одно поколение там выдается 20 мест всего лишь, то по всей республике в целом не проблема же найти талантливых детей. Вот смотрите, а если, допустим, вот хочет 14-15 год ребенок поступить, но он полный по комплектации, ребенок полный, но он хочет учиться. Если мы не наберем вот эту квоту в 20 человек, то он имеет возможность, да, попасть к нам. Все, хорошо, понял. Вот сейчас у них был перерыв, да? Да, сейчас. Сейчас ясно, еще 20 минут, и я думаю, мы завершим. Да. Ну вот тоже 12-й год, Национальная академия.
тоже отобрали самых перспективных, самых талантливых детей. Вот наша Кыргызская национальная академия. Кыргызская национальная академия. Да. Это футбольный клуб. Да, в Бишкеке. Бишкеке. Да, у нас официально открылись, прям создали костяк, Мгм. и вот под них как бы Мгм. будет создали национальную академию. Я воспитываю, наша академия воспитывает альтернативную сборную по испанской методологии. Этот же возраст, эти же возраста, альтернативную сборную Кыргызстана, ну условно альтернативную, конечно. Когда наступит возраст, там как бы тренерский штаб будет решать, да, как бы. Моя задача показать разницу нашего кыргызского футбола и, так сказать, испанской методологии. К 16 годам, когда начнется формирование национальной сборной, они будут приезжать и смотреть, и самых талантливых, так сказать, отбирать. Но идея именно в этом и заключается, что мы готовим для нашего кыргызского футбола альтернативную сборную по всем возрастам по испанской методологии. И посмотрим, у кого будет результат лучше через какой-то период времени. Какой призовой фонд? Нет, это детско-юношеского призового фонда нет. Кубки, медали. Кубки, медали. Да, Все. Да, это же не коммерческое, это обычное фестиваль футбола, так сказать. Награждение будет сегодня? Да, сегодня в 6 часов после окончания все команды выстроятся и будем награждать всех. Все, хорошо. Сейчас пришли с Узбекистана Металлург. А еще как с Узбекистана сколько команд пришли? С Узбекистана 4 или 5 команд. С Узбекистана 4-5 4 команд. или 5 команд, да. Все академии. С города пришли, с Бишкека. С Бишкека, да. С Бишкека, Интер Бишкек, сборная Бишкека, Ильбирс, Абдышата приехала, Национальная академия приехала. С юга обе академии приехали, и Алай приехала, и здесь сильнейшая команда Нефчи приехала с Джалабадской области. А ты ким? Арсен. Ким? Арсен. Арсен? Қаншадасың Арсен? Мен 13 жашта толдум. Скоро. Қанша болды бұяқта оқып отқаныңа? Уже 3-4 ай болды. Қаяқтан келдің? Аткенмен. Әмі футбол қанша жашынан бері ойнайсың? 9-10 жашымда. 9-10 жашынан бері. Ошол жақта ойноочу элең кызык еді. Ойнойт элем. Шахтер деген командада. Қақта? Шахтер. Шахтердабы? Командадабы? А футболға кантип келдің? Ошо отбор болуп эле биз жакта. Отбор болуп? Англичан менен японец келгенде ошолорго жакшы көрсөтүп өтүп кеткем. Англичан менен японец келди? А ошолор тандады? Бул жакка тандашты? Өзү КФСК тандаш эле, бирок могул жакта жүрүп турду эми. Азыр отбор болуп да. Жакшы көрсөтсөм КФСК өтүп кеткем. Анан азыр кандай? Азыр жакшы эле. Жакшыбы? Жагып атабы бул жак? Жагып атат. Бул жерде жашап окуп атасың да? Чоңойгондо ким болосуң? Футболист. Каякта ойнойсуң? Биздеби же чет өлкөгө кетесиңби? Чет өлкөгө кетет. Эмнеге? Популярность, авторитет алам. Популярность, авторитети? Акчачы? Акчаны да көп алам. Акча табасың. Анан таап эмне кыласың? Ата-энем багам. Ата-энең багасыңбы? Ата-энең каякта иштейт? Ата-энем ошо атамдын бизнеси бар. Магазиндер иштейт. Магазинде, Кызылкияда. Апам үйдө эле тамак хозяйка болот. Үйдө эле тамак жасайт. Тамак хозяйка. Тамак хозяйка. Ана ошолор багасың. Чоңойгондо иншалла. Бияк кымбат да, анан кантип окуп атасың? Мен бекер өтүп кеткем. Бекер өтүп кеттиңби? Анан эме башка балдар мына сени көрүп бекер өтүп кеткен угуштубу классташтарың? Анан эмне дейт? Кандай экенин сурашат. Сурап атат? Бул жерде тренерлер эме испанецтер турбайбы? Ал англисче сүйлөйт да, аны силер кантип түшүнүп атасың? Мен англисче жакшы эле түшүнөм, бирок түшүнбөгөн жерлерин переводчик түшүндүрүп берет. А ошол эме тренерлер жакшы үйрөтөт бекен? Жакшы эле үйрөтөт экен. Жакшы эле үйрөтөт. Бул тиги мурунку тренерлерге караганда айырмасы бар бекен? Күчтүүрөөк боле. Күчтүүрөөк? Молодец. Мы еду сейчас проверим. Мы специально пришли, биз атайын келдик. Булар тамак жеп атканда чынында эле кандай тамак жейт? А то мен келсем бизге жакшы тамак берип койушукту малда. Я извиняюсь. Вам каждый день такую еду? Да ушундай дайыма ушундай тамак береби же бүгүн эле бир? Тамагы жакшыбы?
Точно жакшы? Я чынын айткылай. Мощный тамақ. А? Мощный да? Өзіңіз эле жеп көрсөтсүз. Разная еда, да? Они Жо. Да, аны булар балдар түшүнүп атам аны. Эме мындай ток эле береби же кичине береби? Не ачка калсаңар айткыла, ач калып деп мен айтам көбүрөөк тамак берип баштайт. Канча жол жейсиңер балдар? 5 жол. 5 жол жейсиңер там. Добавкаларда сурап жейсиң. Кандай? Добавкаларда сурайбыз, берет. Добавка сурасаң береби? Биз азыр Барсанын тамактануучунун жайындабыз. Бул жерде балдар тамактанат экен толугу менен. Могул түшкү тамагы. Мында кекс бар экен, печенье бар экен, наны, компоту. Могул экинчи тамагы. Бул шорпосу, биринчи тамагы. Балдар ушундай деле жейт. Бир нерсе экен. Булар орозо учурунда жаш балдардагы көбү биз орозобуз дептир, бирок мунун жетекчилиги суранып, балдар кыйналып каласыңар. Себеп дегенде булар 4-5 жолу тренировка кылышат экен күнүнө. Кечке тренировка кылышат экен, ошон үчүн буларга энергия керек деп буларды суранышып, азыр орозо маалында да ошон үчүн тамактанып атканы ошондон да булар тамагын жешип, күнүнө 5 маал тамак жешет экен. 2 жолу сөзсүз түрдө тренировка болот экен, эртең менен кечинде. Анан ары турнир учурларында карашат экен. Турнир учурларында же нагрузкасы көбүрөөк болушу мүмкүн, же азыраак болушу мүмкүн. Бул тренер чечет экен анчы. Анан ошондуктан тамактары мына өзүңүздөр көргөндөй кадимкидей эле булар жеген тамактар. Вас как зовут? Айбек. Айбек? Вы шеф-повар? Да, шеф. Главный повар? Или директор столовой? Ну, главный шеф-повар здесь. Да, мен атым Илим, Кубанычтан. Сиз өзүңүз каяктансыз? Өзім Жалбаттың құлым болом. Жалбат обласының Кулжан шаарынан болом. Буга чейин каяқта иштечиңиз? Буга чейин Россияда Москва шаарында иштеп келгенбиз. 12 жыл Москва шаарында. 12 жыл? 12 жыл. Мигрант болуп жүрдүңүзбү? Мигрант болуп жүрдүм. Ал жакта стройкада иштечү белеңиз же? Жок. Ал жакта ушул ресторанский сферада ушул баргандан келгенге чейин. Ресторан багытында тажрыйбаңыз болгон үчүн келдиңиз да? Конечно. Мен стройкадан келип калды деп атпаймын. Жок. Эме сиз могу тамактардын баарын сиз даярдайсыз? Ой, эми бул тамактарды негизи командамен даярдайбыз. Бул тамактардын менюсун мен составлять этем. Мен түзөм. Калорийный, спортивный питание кылып балдарга негизи мен менюну түзөм, анан командамен жасайбыз. Могу тамакты даярдаган азык-түлүктөрдү кайдан аласыңар? Азык-түлүктөрдү магазинден, договор магазиндер. Бул жерден Жалал-Абадтан. Ооба, сертификат баары жергиликтүүбү? Жергиликтүү. Импорт жок, бардыгы натуральный, свежий продукттар. Бир күндө 5 маал тамак жасайсыз? Бир күндө 3 маал тамак жасайбыз, анан 2 легкий полный и поздний ужин деп коебуз. Ошону беребиз. Ошо менен күнү 5-разовое питание болуп калат. Күнүгө канча адамды, балдарды санап, кызматкерлер санаганда канча адамды багасыз тамак берип күнүнө? Орто есеп менен 200гө барып калат. Биздин өзү балдарыбыз 126 бала болгон, эми анын арасынан тиги буту ооруп кетип калышат, үйлөрүнөн кетип калган моменттер болуп калат. Ошол менен 126-125 бала. Анан 73 сотрудник. Ошонун баардыгын кармап кетебиз. Рахмат. Бул биздин тренировочный комплексибиз. Ушул жерде көп тренердин көз алдында ошол балдар технический подготовкасын өтөт. Эң заманбап акыркы технологиялар менен алып келинген эмелер, аппараттар. Балдар тренировка кылышабы? Чоң балдарда, эми кичинекей балдарга нагрузка бериш болбойт. Муну тренерский штаб өзү чечет, нагрузканы кандай учурда бериш керек, эмнени бериш керек. Көбүнчө ошо 14-15 жаштан уулуу балдарды четинен киргизсе болот да. Бул эмесине таасир бербеш керек да, ден соолугуначы. Бул массажный залыбыз, медицинский кабинеттерибиз, восстановительный, процедурный бүт ушул жерден балдар кирип чыгып. Медиктер иштейби? Ооба, тигине медигибиз бар бу жерде. Бул штаттабы? Штатта ооба, бизде 3 медик бар. 3 медик. Сиз бул жерде ким болуп иштейсиз? Мен бул жерде түнкү врач болуп иштейм. Азыркы учурда турнир болуп жатканга байланыштуу 2 врач тең күндүз иштеп жаткан учурубуз. Күндүзү башка врач иштейт саат 5ке чейин, 5тен кийин балдарды отбойго чейин мен иштейм. Азыр ооруканада иштейсиз да? Азыр ооруканада иштейм. Ошол жактагы айлык менен бияктагы айлык салыштыруу мүмкүнбү?
Салыштыруу, конечно, мүмкүн эмес. Эки башка учреждение, ал эми госучреждение, бул жак частный учреждение. Частный эми гостун и условиясы и башка жактан көпчүлүк жактан айырмачылыгы бар. Бул жакка кантип келип калдыңыз? Бул жакка мен ошо бул жакта мурда иштеген врач аркылуу келип калгам. Жакта туугандар жок беле? Жок, бул жакта туугандар жок. Тааныш билиш жок эле? Тааныш билиш жок, эч кандай тааныш билиштик жок. Көнө келип калдыңыз? Да. Ушундай болот бекен. Ушундай эле болот. Бул жерге тааныш билиш аркылуу келчү экен. Мен эч кимди тааныш билиш аркылуу келген эмес. Раздевалкалар болот. Ар бир поколение. Бул мисалы 2011-лердики, бул 2012-2013-төрдүк, анан кийин бул жерге балдар өздөрүнүн бут кийимдерин коюшат, күндүз тренировканын алдында, кечкисин калтырып кетишет. Ар бирөөнүн өзүнүн ячейкасы бар. Кийимдерин которушуп, душевой кабинадан алышат, анан кийин восстановительный процедурный сауналарыбыз бар. Бул сауна иштейби же көрсөтмөбү? Жок, иштейт. Просто эми муну только контроль менен да. Же тренерлердин контролу менен, же воспитательный контроль менен балдарды киргизебиз да. А так эч кимге уруксаты жок да мындай. Душевой кабинасы. Бул душевой кабина, Жууп, тазалап, чайкап, ütүктөп кетишет. Кандай өздөрүбү? Жок, технический персонал. Каалаган малда. Ошол жерде келип, тазалап, бир жумада бир жолу постелдерин которуп коет. Мына промышленный немеси турат, 24 саат иштейт. Берге балдардын носкилерин, шортиктерин бөлүштүрүп коет, бул жерден кургатып алышат. Бул ошо соревнование болгон үчүн баарын жайып чыгарып алышкан да. Бул жер биздин конференц-зал. Ушул жерден биз конокторду тособуз, совещанияларыбызды өткөзөбүз. Презентация болот. Экипировочный залыбыз. Биз балдарга 25 наименование экипировка беребиз. Сентябрда алар мындай сөз менен айтканда ички кийими менен келет, калганын баардыгы бизден. Жыртып түтүп алышсачы? Которуп беребиз, бизде запас менен алабыз. Которуп беребиз. Кышкы курткалар экен, э? Бул жок, бул эме. Бул күзгү, осенний. Кышкы курткалар да бересиңерби кийимдерди? Кышкы, бештеке. Эмеле бутсаларынан үйдө? Жок, бутсаларды өздөрү ата-энелер алып берет. Анткени бирөөнүн буту чоң, бирөөнүн чоң, өздөрүнүн качествосуна жараша, өзүнүн жакшы көргөн брендине жараша уже алып только ата-энелер өздөрү чыгышат. Бутсалар эле, э? Только бутсы, бүттү. Калган шапка, перчатка, горловик. Мисалы, много тренировочный 2012-лердики могу, тренировочный. Бул 2013-төрдүкү эле? Бул 2013-төрдүкү спортивный парадный формасы. Бул тренировочный 2013-төрдүкү тренировочный, осенний, весенний. Бул дагы 2013-төрдүкү. Бул 2014-дүкү. Бул эме? Бул тренерскийлердики. Тренерлерге да беребиз. Тренерлерге полный экипировка берилет. Тренерский штабка дагы. Кайсы кийимдерди Кыргызстандан аласың? Бул специалист билет. Биз Кыргызстан менен кайсы кийимдерди иштейбиз? Могу Кыргызстандыкы бул? Могу Кыргызстандык. Мону Кыргызстандан аласың? Мону Кыргызстандан алабыз, мисалы. Өзүбүздүн да немелерди колдойт. Муногу биздики да, бул да Кыргызстандык, э? Мону Кыргызстандан чыгабы? Бул Кыргызстандан чыгат. Да, качество неплохое. Могу Кыргызстандан чыгат экен. Элестеткиле? Кыргызстандан, ооба. Бишкектен сотрудничать этебиз, договорлор бар. Молодцы. Бул эми уже сезон бүттү да, уже таралып бүткөн да уже здесь 2 айда калды да. Балдардын бүт немесин баарын берип чыкканбыз. Личный комплекс для детей. То же самое по поколениям. 11-й год, здесь 12-й, 13-й год, расписание у них. И все вот, ну так как сейчас у нас на данное время гости, так сказать. Так, это вот в таких условиях живут и наши дети, в принципе. Это КФУ кен, это национальная сборная наша. Прест. Да, булар коноктор биздин. Коноктор, да? Биздин коноктор булар. Мына ушундай. Убактылуу бияка жайгашкан. Убактылуу да, эми бүгүн эртең уже кетишет, анткени турнирге эле келишкен. Балдар ушундай скромный, но чистоте держат. Сами уборкой занимаются, сами өздөрү чаңдарын сүрчөт, шыпырышат. Бардыгын үйрөтүп койгонбуз. Анан кийин носки менен немесин өздөрү жуушат. Ички бельёсын ушундай тартипке киргизгенбиз. Бул же шкафы, носки менен белье өзбөгү жууйт. Носки менен белье, а калган экипировка полный толук менен өздөрү. Жанагы прачечный центрден, да.
Бул жерден тренировкадан кийин Ар биринин ушундай душу бар. ар бир комнатада 2 бала жашайт. Ар бир бала ушундай тренировкадан кийин эртең менен таң атпай келип ушул жерден жуунуп, тазаланып мектепке кетишет тренировкадан кийин. Бул Барса академиясынын автобусу. Бир учурда ушундай автобустарды мен дүйнө чемпионатында футболдорду көрүп алып, футбол матчтарды көрүп алып, анан ушу карап, булардын автобустар ушундай болот экен, деп койчу элем да ичинде. Себеп дегенде бул мага бир алыскы Европадагы, Америкадагы күчтүү бир футболчулардын өзүнүн автобусу бар экен, булар өзүнүн автобусу менен жүрөт экен деген бир кыялдагы эмес, бир кыялдан дагы тышкары алыс жактагы жүргөн нерседей көрүнчү эле. Достор, 2 күн Барса академиясында жүрдүк. Ызычуу болгон, аябай аты дүңгүрөп жаткан, бирок көпчүлүгүбүзгө белгисиз, түшүнүксүз болуп жаткан Барса академиясын көрдүк. Көрүп, аяк чети жыйынтыгында мен мындай нерсени айткым келди да. Достор, Барса академиясы бүгүнкү күндө бул ушул жердеги ойноп окуп жаткан балдардын тайпасы эмес. Бул ошол балдардын, алардын ата энесинин, алар менен кошо иштешип жүргөн ушул жердеги жумушчулардын, тренерлердин баарынын бириккен тайпасы экен. Футбол ойноп атканда азыркы учурда булардын өзлөрүнүн ичара академиялар арасында клубда мелдеши турнир болуп атыр, финалын көрдүк. Жаш балдардын көздөрүнүн күйгөнүн көрсөң, ата энеси аларга жанагы болеть этип, кыйкырып өкүрүп, колдоп, Бишкектен бери келип, Оштон, Баткенден бери келип, кошо аларга күйүп пышкандары, күйөрмандылык кылгандарын көрүп, алар ушундай шарттарда окуп, ойноп жаткандарын көрүп, алардын ыкмаларын, деңгээлин көтөрүлүп калганын көрүп, алардын ата энесинин балдарына сыймыктанганын көрүп, мындай автобустар менен көрүп, тиги Европадагы, Америкадагы, Бразилиядагы өнүккөн футбол дүйнөсүнүн бир илеби ушул жерге келип калганын сезе алдым. Ушунчалык керемет, ушунчалык мындай сыймыктанчу, ушундай таң калыштуу нерсе, реалдуулук ушул жерде болуп жатканын көрдүм да. Балдардын кыялы, ата энесинин кыялы, бул жерде алар менен кошо киришип машыктыруучулардын кыялы, баягы мен автобус кыялдан тышкары болчу деген эле, булардын дагы кыялынан тышкары нерселер келип, азыр реалдуу нерсени сүйлөп калышыптыр да. Мен чоңойгондо Европага барып, чоң бийик лигада окуйм. Мен чоңойгондо көп акча таап, футболист болуп, үйүмө келип жардам берем. Мен чоңойгондо футболду мыкты ойноп, Кыргызстандын атын таанытам деп. Албетте көп нюанстар бар, көп маселелер бар, көп айтчу, сындачу нерселер дагы бар. Ал жок эмес. Бирок реалдуулук бүгүнкү күндө келип атпайбы? Биз кыялданган нерсе же болбосо кыялдан тышкары нерсе бүгүнкү күндө Кыргызстанга келип атпайбы? Мен айтып кетет элем, жакшылык болуп атса, булардын ийгилиги Кыргызстанга чоң импульс, чоң түрткү берет, чоң реалдуулукту алып келип, биздин балдарыбыз дүйнөнүн лигасынын бир реалдуу бөлүгү болуп чыга алат экенин бир мүмкүнчүлүгү экенине көзүбүз жетти. Барса академиясына, биздеги башка академияларына футболдун өнүгүшүнө эми чоң иш-аракеттер жүргүзүп жатат. Баарына биздин командабыз, биздин Dream Journey тайпасы ийгилик каалап кетмекчи. Туруктуу болуңуздар, ийгиликтүү болуңуздар, дүйнөнү багындырыңыздар. Рахмат.